Алейкум, кыргызстандыктар. Менин азыркы мына сүйлөп жаткан голосун ар бир кыргызстандык, ар бир жаран угушуну каалаймын. Биздин Баткен областынын Сүлүктү айылында көмүр карьерлери бар, көмүр шахталары. Тажикстанга күрүүлүк от берет. Күрүүлүк от берет, көмүрдү аябай берет. Кызылкиядагы Семон завод, Семонтуну берет, күрүүлүк от берет. Оштогу Арабан Семон заводу берет. Солярка, бензиндерди күрүүлүк от берет. Продукция, продукта, суу. Келгиле ушуларды бууп салбайлы ушуларды. Мына Кайрагаш деген айыл бар, Кулундудан Успусуктан түшкөндө. Ошол жерден ишенбесеңер карагыла, көргүлө. Кулундулукта, Кулунду айылында жашаган тургундардан сурагыла. Бир күндө эң азы 100 фура кирет. Бензовозу кошулуп, одиночкасы кошулуп, эң аз дегенде 100 грузовик кирет, 100 грузовик чыгат. Келгиле ушул нерсени өзүбүз ошол жерге телефонун артындагы кече Бишкектеги митингге Баткенге барабыз деп митинг кылган эртөөчүктөр, бардың угуп кой. Ошондой кыйын болсоң, ошондой патриот болсоң, ошондой эле элиме, жериме деп күйгөн болсоң, Кулунду айылына бар. Кулунду ошол Кайрагаш деген айыл бар, ошол жерде пост бар. Ошол жерде жат. Күнүгө жүздөн бол исмей менен алмашып. Вот ошол жерде өзүң канчалык духовист экенин көрсөткүн. Биз билебиз бул жерлер кандай экен. Полный билебиз бизчи. Абызы дапсык бар, биз кызматта жүрөбүз мына ушул жерде. Баш жок биздин чоңдордо. Чоңдор, урматтуу жана урматсыз чоңдор, келгиле мына ушул өзүңөрдү ачка калсаңар дагы бизнесиңерди токтоткулачы, Тажикстан менен мамилеңерди түзгүлөчү. Бензиниңди, саяркаңды Кыргызга сат, Өзбекке сат, Казакка сат, жана башка мамлекетке сат. Көмүрүңдү сат башка мамлекетке. Продукцияңды сат, Семонтуңду сат башка жака. Бирок Тажикке сатпагыла да. Мына карап турасыңар, туугандар, дагы 10 күн, 15 күн арадан бир ай этпей, дагы бере баштады ушулар. Семонтой, бензин солярасыдай, көмүрдөй процент бере баштайт булар. Унутат кайрадан эле бул эшектер. Бардык ушул биздин чоңдор, бизнесин жүргүзүп жаткандар, өзүнүн курсагын ойлоп, өзүнүн аркасын ойлогондор. Карапайым элгиле кыйын, мына бизге окшогондор эле кыйын. Мына мен 2 досумдан айрылдым. Бири өтө жакын досум болчу, а бирөөсү ака дос болчу. Ошолордон айрылдым мына мен. Олордун ата-энеси кандай чыркырап атат? Жакындардан айрылган адамдар кандай чыркырап атат? Мына 8-10 жашар Мадина кызыбыздан айрылдык. Келгиле ойлоңгула. Биз Тажикстан менен согушпайлы, моралдык жол менен согушуп койсок болду. Олорду бууп койлу, продукциядан бүттү. Өздөрү шөгөлөп